Биздин каналга жазылып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Мы приступаем к 5-му этапу очистки от стихийной торговли на Волжском рынке. Базардын ичине кирип содага сатып жүрүңүздөр, Эмес бирке убакыт берип туруңуз. Түндү көрүп аз башкача мына Турбаева эмнеге албай атасыңар? Базарлардын ичинде месаж. Аламидинде бар, Аламирде бар, баары бар. 30 жылдан бери келген стихияда кетпейт. Эмес покушал кийдесе как девочки. Не стыд на телефонго тартканга. Эскерттүү макулбу? Анан азыр жыйнап кетти, анан чыкпай калат деген ойдо болбогула. Бияка туруп. О, түгөйт место. Одан чыкпагыла. Монтип сатса болбойт. Тротуарга чыгып алдыңыздар да сиздер да азырда. Так киришке сразу кирет элек деп айттык. Низамга баш ийбей, жайып алып отурат. Ушундай апаларга биз тетиги жерден баштап айтканбыз уже. Сиз берде турбагандан кийин жөн эле эме кылып алат. Деде бак, баа чогулду. Жок, мен мындайда жазып берем да. Бирке жазып. Спортко жибер, берсеңчи. Bir ayga ele koy, 3 gün sonra protokol. Bir ayga эмес. Ойлоңуз. Бияка туруп алыңыз. Кана паспорт? Паспортуңузду бериңиз. Barken canım. Yok, men mındayda жазып берем. Баркеру бар эмне паспорт жок деп. Жап дегенден жаппай бана ке булсал ойдагы. Чидибек bir gün не болуп эле, баарына чыкпа дегенден сандели чыкпай койдук. Мон эмне жайып алдыңар кайра? Кимдики? Мен азыр алып кетип жатырм. Аттардын боюндагы бул майсанды карасаңыздар, көпчөктүн ичинин баары мусор. Башалана соода кылгандардын баары ушул жерге калдыктардын баарын өргөтүп атышат. Ишкен сууга көтөрүп. Эжеке, эмне ачып атасыңар? Кетип жатырм өзү, жүрө алайын. Чуй Кулиева, таза. Рейд продолжается. На контроле. Кочкор райондук билим берүү бөлүмүнүн билдирүүсү боюнча 15 майда интернет айдыңында жарыяланган видео бала бакчанын жетекчисинин мас абалындагы видеосу 1 жыл мурун райондогу Фаризат бала бакчасында тартылган. Бул тууралуу агартуу министрлигинен билдиришти. Кочкор райондук билим берүү бөлүмү тарабынан жүргүзүлгөн кызматтык териштирүүнүн жыйынтыгында бала бакчанын жетекчиси жана 5 кызматкери ээлеген кызмат ордунан бошотулган деп айтылат маалыматта. Assalamu alaikum Kırgız elim. Аты жөнүм Алимов Дастанбек, 1999 жыл төрөлгөнмүн. Тükөстен ломкост оорусу менен төрөлгөнмүн. Анан азыркы учурда сколиоз менде 4-степенге келип калды. Дем алышым кыйындап, ички органдарым кысып, санчкылап, грудная клетка уже көрүп атасыңар, ушул жерге чейин көтөрүлүп кетти. Арткы жагым видеодо көрсөтөбүз азыр. Ошого ичине мага акча керек болуп атат. Чет өлкөгө барганга Индия, Турцияларда 45 миң, 50 миң деп атат сумманы. Азыр Египетте мен көрүп атам, Германия, Египет жакшы болуп атат экен. Ошол жактардан мен клиникаларды онлайн издедим. Ал жактарды сүйлөшүп көрбөдүм, бирок отзывдарын көрдүм. Алар кымбатыраак айтып калышы ыктымал. Ошондуктан мен мага кичине жардам берип коюшуңарды суранам Кыргыз элим. Силердин 100 сомуңар мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн да. Силердин 1 литр бензиниңер же магазинден алып иче турган суу сумдугуңардын акчасы бир эле мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн. Аллах таалам үчүн жардам берип коесуңар деп суранам. Банк номерим 51 менен 191430 деп Дастанбек А деп чыгат. Сбербанк карталар видеонун астында жазылган болот. Сбербанк картамдагы жазсаңыздар Дастанбек А деп чыгат. Тезирээк 10 миллион болушубуз керек. Ушуну мен ар дайым айтып берем, биздин кыз келиндерибизге айтып берем. Мен үйдөгү өзүмдүн келиндериме айтамын, ай төрөгүлө депчи, төрөгүлө. Азыр төрөбөсөңөр эмне кемпир болгондо төрөйсүңөр. Азыр төрөп калбасаң, азыр 5-6 балалуу, 7-8 балалуу болбосоңор, анан эмне качан болосуңар? Бул өмүргө келгенден кийин, аял киши болуп жаралгандан кийин
ошол өзүнүн милдетин аткарып, көптөгөн балалуу болуп, элибиздин санын көбөйтүш керек. Бүгүн 20 майда Баткен облусунун Кадамжай районундагы Боз айылынын тоосунда жайгашкан өз алдынча көмүр казуучу карьерге газ толуп, ичинен бир эркек киши чыга албай калгандыгы тууралуу маалымат 112 кызматына түшкөн. Бул тууралуу ÖKM'ден билдиришти. Жерине куткаруу иштерин жүргүзүүгө ÖKM'дин тоо кырсыгынан куткаруу кызматынын 4 өзүнчө мобилдештирилген тоо кырсыгынан куткаруу взводунан 6 куткаруучу тартылып, аталган жарандын сөөгүн забойдун 90 метр тереңдигинен алып чыгып туугандарына өткөрүп беришти. Кадамжайда автоуюм баштык кылып милицияга пара сунуштаган жаран кармалды. Бул тууралуу Баткен ОИБден билдиришти. Кадамжай районунда 27 жаштагы жаран Mercedes-Benz 320 үлгүсүндөгү кунасын автоуюм баштыгы менен айдап бара жатып, милиция кызматкерлери тарабынан токтотулган. Унасы тиешелүү тартипте милициянын убактылуу токтотуучу короосуна киргизилип, окуя маалыматтарын электрондук журналына катталган. Жаран мыйзамдуу чара көрүлбөшү үчүн милициянын айылдык бөлүмчөсүнүн башчысына акча сунуштап пара берүүгө аракеттен жасаган. Таняр Мирза, вы почему на русском языке свою мысль, речь излагаете? Я сейчас в данный момент обучаюсь кыргызскому языку, поэтому сложно. Билем, айта бериңиз да, аралаштырып деле, бул өрөт кандай. Ошол үйрөнгөнүңүз болот, ата биякта мына депутаттардын арасында ошо туура эмес тууралуу пайда болуп атат да, ошонун айынан. Просто депутат в прошлый раз сказал не коверкать кыргызский язык, вот хочу его, чтобы он был. Жок, пока без коверкания кыргызского языка вы не научитесь кыргызскому языку. Да, вот. Андай болбойт, ошо үйрөнүш керек деген да. Байбагышева Эверестке көз ала чыккан. Альпинист Асель Байбагышева жер планетасындагы эң бийик чокуга чыгаарда спортчу Жалалидин Абдувалиев менин көзүмдү ала барыңыз деген. Тактап айтканда паратриатлон боюнча дүйнө чемпиону Эверестке чыгууну тилек кылып, таягынын учуна тагылчу темир көздү берип жиберген. Чокуга ийгиликтүү жеткен Байбагышева тоону кирдеткиси келбей аманатты кайра алып келгенин жакында өзүнө тапшыраарын билдирди. Пара ала калабыз деген 2 милиционердин окуясы. Бишкекте түндө айдоочу баратканда артынан милиционерлер кызматтык унаа менен келип токтотушкан. Алар машинаңды айып короого токтотобуз деп коркутуп 15 000 сом талап кылышкан. Жабырлануучу тартип сакчылардын электрондук капчыгына 12 000 сом которуп, кийин ИИМге кайрылган. Кылмышка шектелген Бишкек ШИИБинин 2 кызматкери убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Жылына 10 бала өлүп атат. Эми сиз өзүңүз ага тенесиз. Мисалы ата-эне баласын şu Кыргызстанга кызмат кыл, Кыргызстанды корго, мекениңди корго, элиңе кызмат кыл, мамлекетке кызмат кыл деп 6 саны аман жакшынакай кылып жөнөтүп атат. Сен барып мекенди коргошуң керек, бул сенин милдетиң, парызың деп. Анан отурса эле баласынын сөөгү келип атса, же катуу салап коюп туруп бөйрөгү иштебей калды, майып болуп калды деп атса, мындан өткөн суук кабар барбы ата-эне үчүн? Аны көргөн коомчулук баласын армияга жөнөтөбү? Албетте жанагы балдарды жанагы бекем кылып, мыкты кылып тарбиялоо иштери болуш керек. Бирок ал үчүн атайын уставтар бар да. Өзүнүн жоосу бар мисалы. Азыр анын үстүнө бүт дүйнөдө мындай технология, дрондор, акыл эстин мындай атаандаштык болуп атпайбы? Кара күчкө караганда мисалы, аң сезим, акыл эс, билим, илим. Мына ушундай учурда Кыргызстанда сиз ушуну түп тамырынан жоюшуңуз керек. Армиядагы жанагы ыдык көрсөтүү, көрдүңүз жакында эле мына өзгөчө кырдаалдар министрлигиндеги окуяны. Ошондой кылып зордук зомбулук көрсөтүп, жанагындай уруп сабаса бала акылдуу болуп калабы, же эмне мекенин көбүрөөк сүйүп калабы. Бул мындай акылсыз, жанагы тарбиясыз, билимсиздердин жумушу. Ошон үчүн сиз жанагы армияга барып биздин балдардын ал тескерисинче келип мекенин дагы көбүрөөк сүйүп, келип өзүнүн теңсуздарын айтыш керек. Кыргызстанга кызмат кылалы. Армияда мына ушундай экен, биз мекенибизди сүйөлү деп. Тескерисинче ал келип ооруканага жатып жанагы бөйрөк иштебей канча балдардын өлүмү болду. Өзүн өзү өлтүрүү катталып атат. Анткени алар кордукка чыдабайт. Анан ошол жерде ата-энелер нааразы, алардын үнүн эч ким укпайт. Мен бир дагы жыйынтык көргөн эмесмин. Баланча армияда сабалып, аны урган адам баланча жылга соттолуп кетти, түрмөгө камалды деген. Жок.